Кандай кырдаал турупту? Саламат, жакшы, сол жакшыбы, сен жакшыбы? Келсечи. Элдер келген отурганда деп. Наркы өткөбү? Мына бул жерде ушунун баары тең болсун деп ошо карап кетишим. Бүтөсүңөрбү өзү? Бүтөсүңөрбү? Качан контрольный кылып карайбыз? 15 августка, 15 августка контрольный кылып карайбыз баардыгын. Сценарий баары түзүлөт, э? Эч кандай кемчилик болбойт. Куруучулар тарабынан кемчилик болбойбу? Эң негизги силердики да. Азыр материалдын баары келди. Болду, деме. Строй. Газ. Сапасы текшерилип атат, жакшы эле кетип. Атайын куратор байланган, күнү түнү эле жанында аралашып текшерип атат, жакшы. Сапатын карагыла. Могул эптеп эле көз боемочулук кылып тапшырып коюп, анан кийин эптеп ушу бүттү деген болбойт бул жердечи. Сапатын карагыла. Элдер келет, элдер жүрөт. Бул жерде постоянно, ар дайым эл болот. Макулбу? Ошондо сапатын карагыла. Сапаты жок курулушту вообще кылдырбагыла. Сиз мына ГАСКнын башчысы экенсиз, туурабы? Ошону жакшылап караңыз. Эгерде сапаты жок курулуш курсаңар, анда уже мыйзамдан да жооп бересиң. Биз муну азыр курулуп бүткөндөн кийин дагы текшеребиз. Мунун эме, Каныбек Молдонович, себестоимость текшергиле. Макулбу? Кайсы материалдарды каяктан алып келип атат, текшергиле. Ошол материалдардын сапатын текшергиле, то есть строй материалдарды. Макулбу? Ошого карап туруп, чтобы баардыгы мамлекет кызыкчылыгында болуш керек да. Башка маселе болбойт. Бир гана мамлекет кызыкчылыгында болуш керек. Уктуңарбы? Курулуучулар, силер ушуну карагыла. Сиз өткөндө сиз каерден, шаардыкысызбы? Архитектор. А, сиз архитектор, шаардын архитекторусуз, э? Өткөнү отуруп чыккансыз, а? Жок. А, отурган эмес. ГАСК болот. А, ну смотрите, жакшылап караңыз анда. Макулбу? Себеби дегенде, себеби дегенде, бул мамлекеттик, бул деген мына биз менен курганыбыз, мына курганыбыз. Бул эми 100 жылдар калат. Бул бизден кийин 100 жылдарга тарых болот. Бул жерде, билесиңерби, бул жерде түрмөкана болгон. Союз маалында бул жерде мына 50 жыл түрмөкана болуп турган жер. Ушул кыргыз мамлекети эгемендүүлүк алгандан кийин канча болду? Мына 35 жыл, 34 жылдыгы болот быйыл, э? 35 жылдан бери мамлекеттин башына кимдер келсе, кайсы президент келсе, баары айтышат болчу: ушул жерде түрмөкананы жылдырабыз, түрмөкананы жылдырабыз, түрмөкананы жылдырабыз деп. Салабыз Бирок, деп сөз жок, просто жылдырасың деп. Жөн эле түрмөкананы жылдырабыз деп айтышкан. Бирок эч ким андайга бара алган жок. Ошо Садыр Нуркожоевичтин бизге алдыбызда койгон тапшырмасы ушул болгон. Келгенде эле тапшырма койгон: түрмөкананы жылдырып, ордуна бир жакшы бир мамлекеттик ишкана курайлы депчи. Мына ошол президент тапшырмасы аткарылуунун негизинде болуп атат булчу. Президентибиз муну өтө өзү келип азыр стройканы карабаганы менен өтө постоянно менен сурап турат. Кечинде дагы сурады. Кечинде дагы сурады: а эмне болуп атат деген жер, кандай болуп атат, качествосу кандай болуп атат, сапатын карагыла деп постоянно сурап турат. Ошондуктан бул жер мамлекеттик көзөмөлүндө турган жер, өтө катуу карагыла, айрыкча надзор силер и местный орган власти. Чоңго текшерүү. Президенттин мына өкүлү, мэр, макулбу? Силер ушу үчөөңөр жооп бересиңер да, эң акырында келгенде үчөөң жоопко келип каласың. Үчөөң жооп берип каласың. Ошон үчүн күнү түнү ушул жерде болуу керек. Эртең менен ишти ушул жерден башташ керек. Биз эми акыркы бир 20 күн ушинтип иштеп коелу. Жок, мен ушунда эле жүрүм биякта постоянно. Менин формаларым баары бар биякта, машинада. Да? Резинка үтүгүм бар, машинада бүт бар. Любой случайга даярмын да. Камуфляжым да бар түрү. Сиз ушинтип иштеп көнүп калган адамсыз да, ошон үчүн бул жерде жакшылап карашыбыз керек, э? Резинка үтүктүн эки түрү бар. Фонтан могул жерде боло турган болду. Фонтан бизде төрт жерде бар да. Жерде беш фонтандан турган фонтандар бар, жети фонтандан турат. Могул жерде фонтаныбыз бар, бул аттардан турган композиция бар. Медный аттар болот. Мына карай. Артында да бар. Бул өзүнчө эле бир тарых болуп калды да, карачы. Түрмө, э? Азыр эле сүйлөшүп турганбыз. Мына түрмө, түрмөнүн ордуна обл администрация, мэрия туруп калды. Дворец спорта бүтсө. Сиздин кабинетиңиз каерде? Алтынчы этажда. Алтынчы этажда. Сиздики дагы алтынчы этажда, э? А, сиз үчүнчү этажда. Эмени бөлдүңөрбү? Кабинеттерди бөлдүңөр. Обл администрация, мэрия деп туруп. Мэриянын шаардагы баардык бөлүкчөлөрү жанагы Народно кирип атат. Ошо бөлүкчөлөрүңөр бар го силер. Бүт баары ушул жерге кирсин. Макулбу? Баардыгы ушул жерге кирсин. Элдер ушул жерге келгенде мэрия келип баарын бүтүрүп кетсин да. Гороного тияка чуркап, анан архитекторго тияка чуркап жүрбөсүн, баары ушул жерде болсун. Жер комитеттериңер, башкаларыңар полностью. Кадастрды да киргизесизби жерге? Жок, кадастрдын өзүнүн. Эмнеге? Азыр Көп го, э? Биздики уже толук болду да кабинеттерибиз баары. Ар бир кабинетке, кээ бир кабинеттерге үчтөн, төрттөн адистер отуруп калды. Ну, смотрите, баардык эмелерди киргизүүгө аракет кылың. Анан ошолордун ордуларын, ошол кайсы эмелер кирип атат, органдар кирип атат бул жерде? ГорОНО толугу менен кирип. ГорОНО. Архив кирип атат. Архив. УЗР, УМИ, ДКС кирип атат. Вот видите, ушулардын өзүнүн отдельный зданиелери болгон да, туурабы? Ооба. Ошол зданиелердин баардыгын эми сапаттуу, максаттуу пайдаланыш керек. Мынаны кантип пайдаланабыз, каерге пайдаланабыз, ушул ишти караш. Баягы ГорОНОнуку, билесиз да, эски здание эмес беле? Ооба. Ошолорду айтпайм, ошолордун үстүнөн бир тогуз этаж салып туруп. Ошо пайдалуу кылып пайдаланыш керек да. Биринчи, экинчи этаж болсо, жана госорган кылабы, үстөрүн берелик да. Анан баягы заброшенный болуп калып кетпесин да ал жерлерчи. 50-60 жылдан мына МЧСтин зданиясы бар биякта. Так, анан сиздики, обл администрациянын эмелери кирип атабы? Ооба, ошолор да кирип атат деп атат. Аяктан деле Минэкономдо кирип атат. Анан азыр болсо дагы катты бир неме кирип атат. Ушуларды киргизип, ошо баардыгы иштей турган болуш керек да бул жердечи. Общий канча адам иштей турган болду экен? Общий канчасы болуп калды эле? Эсептедиңерби? Так, бизде 100дөн өтөт, 120 адам иштейт. Биздики да ошо 100гө барат. Бул жерде 250дөн ашык адам иштейт экен да бул жердечи. Ошо жакшылап бүтүргүлө могу жерлер эмне могу? Азыр айнектин крышкасын жапсак эле коебуз анын. Смотрите, Айнектерибиз келип. Баягындай. Биз азыр ошо сапатына деп атабыз го. Өңгүл дөңгүл болуп. Айнектер Россиядан келди эле, брак келип калып, кайтарып туруп, баштан жасап берет. Сапатына көзөмөл. Мына бул жерде мына үйлөрдү эмне кылдың? Үй жер сыртын договор, мына үйдүн сырт крышаларын алмаштырып атабыз, а сыртын краскалап атабыз, балкондорду иретке келтиребиз. Мынау үйдү, э? Ооба, ушул үйдү. А наркычы? Аларды биз краскалатып койдук, алар ошол үйдөн калган. 15инен кеч калбасын, 15инде контрольный проверка болот уже. Там дальше уже эме болбойт. 15инен кийин уже подготовка к проведению болот. Стройка деген токтош керек стопудов. Могул кембридж школа, мынау мощный болуп салынды да бул. Наркы алда бүтөт, 31-августта. Сырттарын бүтүрбөбү хотя бы? Бүтөбү? Асты озеленение кылат, Кембридж асты. А. Озеленение. Бул сырты могу наркыдай болот да, наркыдай мына. Үч корпустан. А, сонун болуп калат да. Баардыгы бүттү бул жер, бул жак бүттү. Эми мунуну алышкан 24 жер. Качан бүтүрөсүңөр? Муну азыр биз бизнес менен сүйлөшүп атабыз. Жок, мындай кылгыла, бузгула муну срочно, моунду турбат уже, буквально завтрашнего дня алгыла, бузгула. Кимдики бул? Бул жерде частный адамдар. Сүйлөшкүлө, сүйлөшкүлө, давай, бузгула, давай, сатасыңар, муну алгыла, срочно алып, эме кылып, хотя бы бузуп тургула, анан кийин салганды кийин сала беребиз. Так, понятно. Теперь могул жер, мына ак машина турат го, ушул жерден ылдый жагы да, э? Жок, Кембридждин забору бар. А, Кембридж забор, мына заборлор да ошол экен. Ушунун баардыгы филармония болот. Ленинага чейин. А. Чекесине музей салып койсок ошол. Иә. Чекесине могул тарапкачы музей салып койсок болобу? Музей, эмненин музейи? Шаардын музейи, областтын музейи, кыргыз элинин музейи. Бизде музейибиз проблема да, эки эле комнатада туруп чыгып, үйдө эле. А, баягы музей, э? Все, аны. Музейден башка бирдеме ойлонбой элек, караганда филармониядан башка да еще кичүү. Жок, музей салган жакшы. Музей керек. Музей салып, музейди сонун кылып, бир эки этаж, үч этаж музейди кылып, сонун кылып, наркы бетте боло берет, бир үч этаж музейди кылып. Деловой центр болуп калат да. Красивый кылып, анан кийин баягы буяка коноктор келет, башкалар келет, Жалал Абад эмне деген, ошол музейди таанышат да. Жумалиев здание ордуна да. Же ошол жерге салсаңар болот музейдичи. Башка мамлекеттердин, башка элдердин музейлерине карап, музей экени билинип туруш керек деп, бөлүнүпчү, выделяться этип. Тиякты нарк көчөдөн дагы билинип туруш керек, красивый болуп. Үч этаж кылып туруп музей кылсаңар болот экен действительно. Бул жерде общий канча гектар? 230. 230 сотиги музейге берсеңер, 30 сотик музейге бөлүп берсеңер, э, 2 гектарына филармонияны куруп, парктарды куруп, стоянкалары менен мощный болот. Токтогул Тилебеков филармония болобу же атын өзгөртөбүз? Э, Кыдырбаевич, жа Токтогул Тилебековдун өзүнө коебуз. Тарыхка биз баа беришибиз керек, тарыхтагы адамдаргачы. Эме ким начальник УВД? Көргайын имараты боюнча, Көргайын имаратын башка жерден бир место бериптир деди эле го. Орун бердик, баягы Казакбаев жеринен. Давайте ошону салып берейин. Баягы даярдагыла, давайте. Ар жак бир тыйын таап эле бүтүрүп салабыз анычы. Сонун кылып бүтүрүп, ГАИлерибизди киргизип, машина стоянкалары менен, баягы навестери менен, өздөрүнүн шарттары менен, дем ала тургандары менен, себеби алар түнү дагы иштеп калышат. Түнү түнү иштей турган, дем ала турган жерлер болуш керек туурабы? Ошо сонун кылып ошону өткүзүп коюп. Болду, ГАИнин вопрос чечебиз. Хорошо? Даярдагыла. Даярдап бүткүлө, анан болду, даяр дегениңерде биз команданы берейли строительдерге. Сурай бериңиз. Шаардын территориясынан мен айттым эле. Жакынкы маалдарда эч кимге эч нерсе бербейм туурабы? Камап коем дегендерге, магазин коем дегендерге, баардыгына. Азыр шаарды перестроить этебиз. Мына мындай чоң чоң үйлөрдүн астында биринчи этаждары болуп атат. Ошолордон алсын, ошолорду бергиле. Ошол жерлерде аккуратный магазин кылсын, аккуратный столовой кылсын, аккуратный ресторан кылсын, туурабы? Айрыкча мына Ленин көчөсүн башынан аягына чейин азыр баарын жылдырабыз. Акырын акырын. Мобулорду бүтүп алайлы. Могуну бүтөйлү, тияк бияктарды бүтүп алайлы кичине. Анан кийин бул жакына киришебиз. Макулбу? Шаар таптакыр өзгөрөт. Бул шаардан бир 10 жыл Америка кетип калганда, Жалал Абад шаарынан бир 10 жыл, 10 жыл Америка кетип калганда, 10 жылдан кийин келсе, шаарды таппайт. Адашат. Кайсыл жер эле деп билбей калышат. Ага биз азыртадан кам көрүшүбүз керек да. Азыртадан кам көрүп. Бүгүн берип коюп, эртең кайра кет дебешибиз керек. Макулбу? Анан кийин мына Вылкысын паркына азыр барып көрүп коелу, э? Вылкысын паркын көрөлү, анан ушу предпринимательдерге жардам берүү боюнча. Ишкерлерге жардам берүү, ошол жерде сүйлөшөбүз. Анан ошол жерде айтабыз. Бул сонун парк болот да, булчу. Бул жагы болсо мына мечит курулуп атат, э? Мечит курулуп атат. Паркты сонун кылып, мына бак дарактарды этият кылгыла. Бул бак дарактар деген өсүш жаман кыйын. Ушу бак дарактарды этият кылгыла. Сонун ар түрдүү бак дарактарды алып келгиле. Ушул жерге киргенде адамдын көңүлү көтөрүлө турган болуш керек. Макулбу? Так. Жалпы аякта 6 гектар, 30. 6 гектар. Так. Анан 30га жакын ишкерлер алек болчу. Алардын баардыгын чыгардык. Бүгүнкү күндө территориясын бошотуп бердик ишкерлерге. Ишкерлер менен биз Так, могул жерде баягы эмени да алыпсыңар, а, футбольный центрде калды. Ооба, аны дагы алдым. Азыр ушул 6 гектар жердин баары сизге карап калдыбы? Ооба. Баары сизге. Канча, кандай юридический эме кылдыңар? Биз ГЧП. Келишилди. ГЧП кылдыңар. Канча жылга? 35 жылга. 35 жылга бердиңер. 35 жыл ушул паркты сиз карашыңыз керек да. Эми 35 жылда да Кудай буйрутса, кимибиз бар, кимибиз жокпуз. Бирок бүгүнкү күндө парк жаркырап иштеш керек. Жаркырап иштеш керек. Анан сиз шашпаңыз. Мен карап атам, 31ине шашып атасыз. 31ине шашпа. 31ине августка сиз үлгүрбөйсүз. Ооба, үлгүрбөйсүз. Ага шашпа. Эми ушу октябрларга барып ачсаңыз деле, октябрларга барып ачсаңыз, же октябрга капса үлгүрбөй калсаңыз, анда жазда ачайлы. Не дейсиз? Үлгүрөсүзбү? Ооба. Анан анча мынча баягы озеленениелер калса, бак дарактарды дополнительно тигүү керек боло турган болсо, аларга күзүндө, жазында тиге бересиз. Кара, мына саргайып кетти мына. Октябрда ачсак, суук болуп калат да, я азыр. Ошого аракет жазга эле кылганбыз да, шашпай. Мына кара, бакат эле саргайып кетти. Суу койгула, тез срочно суу койгула, бүтүп болбой калды. Азыр койбосоң, эртең эме болуп калат, куурап калат. Срочно суу койгула. Анан мына даракты кара, мына куурап калган. Ошолорду кескиле, баягы не деп коет, обрезка деп коебу, не деп коет? Николаевский надзор туруп жатат, мен карап чыксын деп. Ооба, ошол кесип, даярдап, дарылап, бак дарактар эскилерин, жаңыларын жаңы бакадаректер. Азырчы суунун испанский, итальянский бакадаректер чыгып, Николаевский чакырып. Куду ушундай эле бакадарек, бирок башкачараак. Ошолорду карагыла, макулбу? Бул жерге жанагы аттракциондорду коесуң жаңы, туурабы? Башкаларды коесуң, моундай мощный болот. Жалал Абадтын жүзү болуш керек да бул жерчи. Элеби? Биз негизинен мындай да, негизинен биз ишкерлерге жардам беришибиз керек да. Ишкерлер биздин экономиканын эң негизги кыймылдатыш күчү. Мына биз азыр бул жакта обл администрация куруп атабыз, тиякта филармонияны куруп атабыз, тиякта дагы кардиология центр куруп атабыз, мектептерди куруп атабыз. Бул мамлекеттик күчү менен болуп атат. Бирок мамлекеттик күчү менен ал салынган нерсе салына берет. Бирок негизи биз ишкерлерди ушул иштерге тартышыбыз керек. Ишкерлерди тартышыбыз керек. Мына мондай коммерциялык негизде ишкерлерге көбүрөөк берейли. Ушундай парктарды бергиле ишкерлерге. Мына мен өткөндө айттым эле, Акваленд. Эме кылгыла депчи, аквапарк, ошону кандай, бердиңерби бирөөгө, бербедиңерби? Биз оштук балдар менен сүйлөштүк, азыр проектисин даярдап атат, анан биз алып келип кирсек. Канча гектар жер? Ал жерде жалпы 2 гектарга жакын жер. Ооба, минимум 2 гектар жерди чоң, сонун бассейн курганга бер. Бир нече ачык бассейндер болсун, бир эки үч ачык бассейн болот, балдардын бассейндери болот, жабык бассейн болот, балдардын баягы ойной турган, суу менен ойной турган бассейндери болот. Ошолорду жасап туруп бергиле срочно. Аны дагы ишкерге бериш керек да. Ишкер ошого акчасы вложить этиш керек да, анан акчасын чыгарып алсын, ошол жерден иштесин, налогун төлөсүн, ушундай кылсын. Москвада жүргөнсүз, мына, Шыргазы, мындай да, иним, ошол жактагы биздин кыргыз ишкерлерибизди тартышыбыз керек да. Балдардычы айтышыңар керек да: «Э, балдар, келгиле мына Кыргызстанга». Кыргызстанда эмне иш кылам десе кылсын, баардыгы ачык, баардыгы эркин. Мына чиновниктер турат, чиновниктер мурдагыдай баягы пара алып, взятка алып кыйнабайт. Жер бөлүп берсе, башка кылса, кыйнабайт. Азырчы силер иштейм эле десеңер, акчамды эле киргизем дегилегин, биз бекер жер берели, бекер ошол шарттарды түзүп берейли. Керек болсо, кайсы бир убакытка чейин анча мынча баягы налогту дагы азайтып, мындай төлөбөгөнгө аракет кылдырайын силергечи. Эми ишкерлерге айткыла, келсин, кайталап келсин, бүт бар шарттарды түзүп беребиз. Кыргызстан азыр мурдагыдай эмес, мурдагыдай коррупционный эмес, бандиттик башкаруу деген жок, коррупциялык башкаруу деген жок. Азырчы баардыгы эркин, ачык айкын и мамлекеттик органдар менен чогулуп алып ишти кыла бересиңер. Эгерде бирөө жарым эле силерге тийишип, капыстан эле, бир жактан эле силерге тоскоол болсо, анда коопсуздук органдарына кайрылгыла. Акырын айтып койгула: «Мени могул деген налоговый кыйнап атат, мени бул жак кыйнап атат, тияк кыйнап атат», — десеңер, аны биз өзүбүз жолго салып коебуз, уялбагыла, макулбу? Шаарда парк көп болуш керек да, парк, анан мынау жашыл көп болуш керек да. Шаар ошо менен гана айырмаланат. Канчалык көп имарат курсаң дагы, жанында дарак болбосо, ал имаратың мындай кунарсыз болот да, кооз көрүнбөйт да. Ошон үчүн сонун кылып туруп ошол бак дарактарды эгиш керек. Сиз айткандай, жактын кийими башкача болот да, абасы. Парктарды, мына кара, могул жерге келдик, бул жерге дем алып калдык, салкын болуп. Чечим кабыл алгыла, могулордун баарын башка жака алып барып туруп койгула, бир аллея кылып койгула. Немеге койсочу, тиги российский паркка. Ошол жерге алып барып койгула, хорошо, ушул жерге алып барып койгула. Бул жер эми парк да, бул жер дем ала турган жер, бул жер баягы эстелик коюла турган жерлер эмес, ачык эле айтыш керек да. Мынау бирок мынау биздин тарыхыбызды тебелеп таштабаш үчүн алып барып башка паркка жакшынакай кылып койгула. Ошо российский парктын бир бурчун бөлгүлө дагы, ошол жерге жакшынакай кылып туруп, мындай ушундай аллея кылып туруп, ушуларды коюп койгула, макулбу? Анча мынча знаменитый спортсмендер болот го, ошолорду алып келип чествовать эте турган жер болуп калсын. Например, вдруг бир спортсменибиз олимпиадада бир нерсе утуп келет, спортсменибиз чыгарып алып туруп, туурабы, элдерди топтоп алып туруп, ошол жерде чествовать этип, ушундай кыла турган жерлер болуш керек. Сонун, а красивый раз кылгандан кийин татыктуу, сонун, жакшы бир парк кылып коелу, шашпай туруп, элибизге ушу заманбап кылып. Жазга ачсаң, укму сонун болот. Кайрачы, жазга ачсаңчы, жазга капитальный кылып туруп жазга ачсаң, жазда как раз баягы эл эми ойгонуп турган болот. Ноорузга ачсаң, укмуш болот да. Эски Влксм паркынын мороженныйсын кичинекей жаш бала маалында жеген элем да, жеп жүргөм. Ошону бир жеп кетейинчи дагы, бер. О, бисмилла рахмани рахим. Бул Жалал Абадтын өзүбүздүн эме экен да, мороженыйдан экен. Салам алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшыбы? Келиңиз, салам алейкум. Жакшы. Келиңиз, эке, жакшысызбы? Бисмилла рахмани. Ичкериге чайыңыздар. Баардыгын кетирип, буларды калтырыпсыңар да. Иштеп тургула эми, кудай кааласа, мынау парк бүтсө, дагы жакшы шарттар түзүп беребиз. Ким эме, Шералы? Шералы. Мыналарга, мына ушундай жакшы иштеген балдарга шарттар түзүп бергиле. Макулбу? Технология өзгөрдү, э? Башкача болду. Ошол биз жаш маалыбызда келип жеген мороженое даамын. Ишериңе ийгилик болсун. Рахмат. Эч кимге. Формалар деген. Болду, жакшы, рахмат, саламатчылык.